Жакында эле президентибиздин катышуусу менен Бишкекте чоң ушундай жумушчу совещание болду, рабочий совещание. Ошол жерде ушул Кара Суу районундагы Кара Суу базарынын тагдыры, ушул Кара Суу районунда Кара Суу базарынын мындан аркы өнүгүү процесстери кандай болот, бүгүнкү күндөгү ээлеп турган адамдардын кандай болот, мамлекет тарабынан кандай чаралар көрүлөт, ушул боюнча иш чаралар такталды. Ошол жерде президентибиз өзү жеке катышып, именно бир гана суроо үчүн мамлекеттин керектүү баардык тиешелүү мамлекеттик органдардын жетекчилери менен жолугушуу болду жана керектүү тапшырмалар президент тарабынан берилди. Ошол эле мезгилде ошол кабыл алынган чечимдерди жана мындан аркы боло турган жумуштарды контролдоо үчүн мага президент тарабынан тапшырылды. Ошону мына сиздерге келип азыр мен түшүндүрүп айтып коеюн, ал совещаниеде эмне болду деп туруп. Андан сырткары ушул жерде ошол президенттин катышуусунда чогулуп аткан, чогулган жыйынга катышкан жетекчилердин баардыгынын орун басарлары келди бул жерге. То есть башкы прокуратуранын орун басары барбы? Вот башкы прокуратуранын биринчи орун басары, башкы прокуратуранын биринчи орун басары, ички иштер органдарыныкы, баардык мамлекеттик орган башчыларынын орун басарлары келишти. Себеби, урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, бул Кара Суу базары деген чынында өтө көптөгөн адамдарды ичине камтыган, көптөгөн миңдеген адамдардын турмуш тиричилигине түздөн түз таасирин тийгизген жана мамлекетибиздин ошол экономикасына дагы түздөн түз таасирин тийгизген чоң базар болот. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, мамлекетибизде баардык жерлерде азыр биз мындай тартипти коюп келе жатабыз. Баардык базарларда, айрыкча мына эми силерге базарларга тиешелүү нерсени гана айтайын, базарларда, Бишкекте, башка шаарлардагы баардык базарларда тартипти коюп келе жатабыз. Буга чейин өзүңүздөр эле азыр деле күбөсүздөр, ушуга чейин күбө болуп келдиңиздер, эч кандай тартип болбостон, мындай айтканда, баардык базарларда бардак болуп кеткен. Жергиликтүү бийлик органдары ошол каалагандай кылып жерлерди бөлүп беришип, ошол жерден мына эми муну ушул жерде отурган ак көз, кара көздүн баарыңар эле билесиңер, аны жашырып отуруштун кереги жок. Ошол жердеги эле акимдер, мурдагы губернаторлор жана башка мамлекеттик органдын башчылары, госрегистрлер жана башкалар жерлерди сатып, анан ал жерлерди ушу бай адамдар сатып алып, алар ал жерге контейнерлерди коюшуп, контейнерлерди элге сатып, анан ошо элдин үстүнөн дагы ар айына 5-10 миң доллардан, кээ бир жерде 1-2 миң доллардан, 100 000, 50 000 сомдон кылып арендасын алып, баягы эле сатуучу карапайым элдин шору болуп келген. Муну ачык эле айтабыз. Ушул жерде байыгандар болсо бир 5 эле процент, 5 эле процент. 95% эл өзүнүн тиричилигин өткүзөйүн деп бир жерден бир көйнөк ала калып, 5 сом үстүнө кошуп сата калып, ал 5 сом кошуп сатканынын 1 сомун налогко төлөсө, 2 сомун хозяинине берип, 1 сомуна өзү тамак аш өткүзүп, ушинтип кыйналып жүрүшөт. Ысыкта ысыйсыңар, кыйналып атасыңар, суукта суукка өтүп кыйналып атасыңар. Бирок бул баягы аты аталган эң чоң Кара Суу базары. Дүйнөнүн баардык жагында, бир эле Кыргызстанда эмес, баардык жерде азыр ушул мындай бир тартиптүү, цивилизациялуу мындай жанагы соода саттыкка өтүп келе жатышат. Биз дагы деле ошол ойдонбуз. Мына ошол жердеги мен жанагы бир ушул Ошто мына Терешково мектебинде окуганмын. Ошондо 7, 8-класста, 9-класста окуганмын, бир 40 жыл мурда окуганмын. Ошондогу контейнерлерди карасам, азыр деле турат. Ошондогу баягы жапырайган, үстүнө тряпка тагып алып туруп нан саткан, башка саткан же болбосо эптеп септеп кийим саткан жерлер ошол бойдон дагы деле турат. Так, бирок жаңы жаңы байлар пайда болду. Кимдин күчү жетсе, кимдин колу жетсе, кимдин колунда байлык, бийлик болсо, ошолор өзүнө керектүү нерселердин баарын алып келишти. Эми мындан бул жака мындай болбойт. Урматтуу президентибиз. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин биздин алдыбызга койгон тапшырмасы да ошондой. Бүт мамлекеттик органдарга койгон тапшырманын негизги маселеси, негизги өзөгү биздин кылган иштерибиздин бир гана жыйынтыгы болуш керек. Бул жыйынтык жөнөкөй адамдардын жашоо турмушуна киргизилген жакшы өзгөрүштөр.